Урматтуу президент Садым Мурзоевич, бүгүн 29 июлда Кыргыз Республикасынын Лондон шаарындагы элчилигинин имаратында Кыргыз тараптын жана Sentara Gold Канадалык компаниясынын эл аралык юристтери жана үчүнчү тарап көз карандысыз эскроо агентинин катышуусунда атайын жолугушуу болуп өттү. Kumtor Gold Company жана Kumtor Operating Company 100% акцияларынын Кыргыз Республикасынын намына катто жана ээлигине толук өткөрүүнү камсыздай турчу бардык юридикалык документтери мага Кыргыз Республикасынын толук жана айгарым укуктуу элчиси Улан Жусуповко тапшырылып берилди. Урматтуу президент, Kumtor кенинин тегерегиндеги кырдаал сиз билгендей эл аралык коомчулук тарабынан көңүлүнүн чордонунда болуп келди. Биздин дарегибизге көптөгөн сындар да айтылып келди. Бирок мына бүгүн сиздин жетекчилигиңизге ийгиликтүү натыйжаланган келишим Кыргызстан туруктуу өнүгүүнүн жолуна түшкөн жалпы дүйнөгө көрсөтө алды. Биздин мамлекеттин эл аралык инвестициялык аброю тастыкталды жана бизге болгон ишеним бекемделди. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сизди жана жалпы элибизди ушундай чоң жеңиш менен куттуктап коюуга уруксат этиңиз. Кыргыз Республикасынын элчиси Улан Жусупов.